Е, мына аны ким кызайрысыз сен башы? Ар ким прикол кылып отуратын жүрсүз? Калай жаңда баур? Жакшы, өзүң калайсың, братан? Шүкүр, шүкүр Алла. Брат. Чё там? Анекдот, прикол, ачы, жүрсүз любойну. Неге? Күлдүрүш мени, күлдүрүш көтөрө аласың ба? Эч инстаграмга ма бир деңе салып жиберин деп турсуң, гонч. Жок, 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 брат, ондой жок. Кой, эч мен сенин инстаграмын карайм го баурум. Бир приколун айтчусуз энди кайтып, күлдүрүш мени бир. Так, сен күлдүртүү керек па? Күлдүр. Халк сурап атыр. Халк сурап атыр ма? Эртең булай-булай кетип калып жүрмөйгө баурум эс. Ауылдагылар көрүп коюп сизе бир кичкентай балага прикол айтып отсун деп ауылга киргизбей коюп жүрмөсүңүз. Касына шама, касына жүрөм ахан деп. Кетте, кетте деп. Тренер брашка үтөт маган чи потолок көзү. Айтасың ба, айтпайсың ба? Айтып берейин ба, не тот? Айт. Кызык. Кая кандай не тот айтайын, айтчы. Бой, айтчы, күлдүрөтүн. Бой, теманы жаржы берет. Болчу, айтайын ба. Ошин, мандай анекдоттар тыңдана. Ошин, бир күнү бир калада пиздец бир согуш болуп басталып кетет го. И сүйтөт да билен, бүкүлүнө оружие берет го, автоматчы. И сүйтөт да бирөөнө автомат жетпей калат го. Анаган просто так сен ауызден пах-пах деп жүрө бер дейди го. Сонун анау келсе давай дейт на. Сүйтөт да ана жүгүрүп кетип бара жатса алдынан адамдар чыгып аткан го, пах-пах деп атыр го. Сонун алдынан танк чыккан го. Жана саас кабактап не истерин билбей пах-пах деген го. Сүйтсе танктын ичинен бирөө чыгып пах деп айтат дейт. Эле өтүп барачка. Ну, папа, логично.